Мынакей таңерте сиздер үчүн жаңы жыл аттуу жагымдуу музыкалык чыгарма жаңырды. Ал эми биз көрсөтүүбүздү улантсак. Ооба. Жаңы жылдын келишин мынакей музыкалык чыгармалардагы билдирип, акырындан үйүбүздүн босогосуна жакындап калган сыяктуу болуп турган чагы биз дагы сиздерге мына ушундай жомоктогудай маанайды каалайбыз дагы. Танкы өз берүүлөрүн андан ары улантмакчы. Чындыгында эле жан ары болсун дейт, ден соолугубуз чың болсун дейт. Ден соолук чың болуш үчүн сөзсүз түрдө биз өзүбүзгө өзүбүз кам көрүшүбүз керек эмеспи? Азыркы учурда кыш мезгили болгонуна дагы байланыштуу бир аз дагы сас тумоолор көбөйүп, же болбосо кыш мезгилинде, суук мезгилинде анча-мынча оорулар дагы өзүнөн өзү эле козголо баштайт эмеспи? Биз ал үчүн дарыланышыбыз керек. Ал үчүн биз медициналык атайын кароолордон өтүшүбүз керек. Ал өтүш үчүн каражат дагы сарпталат албетте. Ошол эле учурда сиздердин ден соолугуңуздарды биз ойлоп, жана ошол эле сиздер кетирген каражатты дагы үнөмдөш үчүн, же болбосо ошол эле медициналык камсыздандыруу багыты боюнча биз адистибизди конокко чакырганбыз. Танкы мейманыбыз төрүбүздө орун алып калган чагы биз дароо тааныштырып өтөлүк. Чүй аймактык милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун сапаттуу экспертизалоо бөлүмүнүн башчысы Тургунбаева Гүлнара Токтоналиевна эжекебиз бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кандайсыз? Кутмандуу таңыңыз менен? Кутмандуу таңыңар менен жакшы баары. Жаңы жылыңыз менен. Рахмат, өзүңөрдүн да келип жаткан жаңы жылыңар менен. Эми келиңиз, алгач жалпы жонунан ошол эле медициналык камсыздандыруу боюнча бир маалымат бере кеттиңиз. Анткени экрандын артында карап турган кыргыз журтчулугу билгени бар, кээ бир инсандарыбыз билбегени бар, укканы бар, укпаганы бар. Андан соң анан башка дагы тармактар тууралуу да сүйлөшөлүк, Ооба. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду негизинен жалпы журтка таанымал эле болуп калды, бирок билбеген адамдар болсо ошолор үчүн бир аз маалымат айтып кетели. Бул милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду биз жанагы мамлекеттик медициналык мекемелер менен келишим түзөбүз да, ошонун негизинде иштейбиз. Орусча айтканда мындай болот да, биз алардын биз покупательбиз, алар поставщик. Алар бизге өздөрүнүн кызматын бизге беришет да, биз сатып алабыз ошолордун кызматын. Анан биз ошол алардын кызматын, ошо мамлекеттик жана ооруканалардын, поликлиникалардын кызматын сатып алып туруп, ошо элге ошолорду сатып беребиз да. Анан кийин биз элдин кызыкчылыгын көздөйбүз, элдин талабын талашабыз. Анан ошон үчүн биз деген биздин элибиз ошол көп өздөрүнүн укуктарын билишпейт да, ошон үчүн биз ушинтип келип ошолорго маалымат берип жатабыз да. Анан мен өткөндө да айтып кеткем, дагы бир жолу айтып кетейин, ошол биздин мамлекеттик кепилдик программасы бар. Ошол мамлекеттик кепилдик программасынын негизинде ар бир биздин жарандардын укуктары бар, статусуна жараша укуктары бар да. Анан бизде ошол эми орусча айтканда льготниктер деп коет, ошолор жеңилдиктерге ээ болот да. Алар мисалы үчүн негизги клиникалык диагноз боюнча, анан кийин социалдык статус боюнча ошондой льготниктер бар, ошолордун ар кимдин өзүнүн укуктары бар. Анан кийин бизде мен бүгүнкү темада көбүнчө кош бойлуу аялдарга токтоло кетким келет да, себеби кош бойлуу аялдар көбүн эсе өздөрүнүн укуктарын жакшы билишпейт да. Анан бизде негизинен жанагы льготниктерден тышкары да камсыздандырылган жана камсыздандырылбаган жарандар бар да. Анан ошол камсыздандырылбаган жарандарга бизде фонд ОМС'те полис ОМС бар. Полис ОМС'тин эки түрү болот. Сатып ала турган полис ОМС жана бекер полис ОМС болот да. Эми бекер полис ОМСи бул кош бойлуу аялдар үчүн каралганда, негизинен кош бойлуу аялдар льготниктерге катарына кирет, льготниктердин катарына кирет, аларга бардыгы бекер. Анан мамлекет тарабынан аларга дагы биз бекер полис ОМС каралып чыкканда, себеби алар кош бойлуу аялдар мисалы үчүн келип, жана поликлиникага келип учетко турат да. Учетко турганда бекер болот, аларга эч кандай акча төлөшпөйт. Анан учетко тургандан кийин ошо поликлиниканын жана үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда, үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда алар учетко тургандан кийин аларга баардык нерселер бекер болот, жана базалык изилдөөлөр бекер болот. Анан жана башка поликлиникада кандай изилдөөлөр жүргүзүлө турган болсо, кош бойлуу аялдарга керектүү изилдөөнүн баардыгы бекер болот. Поликлиникада жүргүзүлгөндөр жөнүндө айтып жатам да мен. Жана кандын жалпы анализи, зааранын жалпы анализи, жана кандагы, зарадагы
канттын деңгээлин изилдөө, жана мазоктор бар, ошолор мазоктор бекер болот, анан холестерин бекер болот, анан кийин электрокардиограмма бекер болот. Ошондон тышкары эле башка дагы биохимиялык анализдер бар, УЗИ бар. УЗИге билесиңер абдан көп акча кетет да. Анан неме флюорография, рентгенография ошонун баардыгы кош бойлуу аялдар үчүн бекер болот. Аны камсыздандырылгандар үчүн да бекер болот, үлгөттүңтөр үчүн да бекер болот. Мен бирок жалаң кош бойлуу аялдарга көбүрөөк токтоло кетейин деп жатам да. Анан ошентип учетко турушуп, алар чакырган убакта келип, көзөмөлдөөдө болуп, кан аз болсо ошол кандын деңгээлин көтөрө турган таблеткалар бар. Мына ядамарин, фолиевая кислота, анан кийин жана канды көтөрө турган дагы көп препараттар бар да. Ошолордун баардыгын көргөзмөсү болсо, алар алышат. Анан ошолорго жана бекер полисомиоз деп айта кетпедим. Ошол бекер полисомиозди поликлиника учетко тургандан кийин эле бизге фонд омоэсин алардын заявлениясын толтуруп, анан бизге алып келип беришет, анан биз бекер полисомиоз беребиз аларга. Анан ошол бекер полисомиоздун негизинде алар ошо 1 жыл бою жанагы жеңилдетилген дары-дармектерди жаздырып алууга укуктуу болушат. Андан башкасынын баары бекер болуп эле ошо дары-дармектерге бир аз 50% акчасын төлөшөт да алар. Мисалы үчүн 1000 сомго дары жаздырып алган болсо, ошонун божомол менен 50%ын төлөшөт кош бойлуу аялдар. Ошондой жеңилдиктер каралганда. Анан кийин алар жанагы учетко туруп, бар жакшынакай кош бойлуулук учуру жакшынакай өткөндөн кийин алар ооруканага төрөткө түшөт да. Төрөткө түшкөндө да аларга баардыгы бекер болот. Алар ойлошот, бизге чалып калышат фонд омоэске. Мисалы үчүн мен төрөгөндө кесарево сечение жасалса канча акча төлөйм, наркозго канча акча төлөйм деп суроо берип калышат да. Бирок мамлекет тарабынан баардык аларга жеңилдиктер каралган. Алар төрөткө түшкөндө эч кандай акча төлөшпөйт. Ал эмес кесарево сечение болсо да бекер болот. Наркозда бекер болот. Ошолордун баардыгына мамлекет тарабынан акча каралган. Эч кандай акча төлөшпөйт алар. Анан чыгып жатканда дагы чалып калышат, чыкканга выпискасына канча акча төлөйм, справкасына канча акча төлөйм деп, алардын баардыгы бекер. Кош бойлуу аялдарга баардыгы бекер. Мамлекет ошондой жеңилдиктерди караган аларга. Анан ошол укуктарын билишпей, ошондой суроолорду берип калышат да. Эми турмушта ошондой да кезип калышы мүмкүн. Көп эле кезиге азыр учурда. Сонун айттыңыз, баягы өзгөчө кош бойлуу айымдарга эң сонун мүмкүнчүлүк бул баардык жана жеңилдетүү десек жаңылышпайбыз. Анан өзүңүз айткандай баягы көп учурда бизде кош бойлуулар өздөрүнүн колун билбей калат деп атпайсызбы? Алгач ушул нерсени түшүндүрүү максатында өздөрү ушул нерсе катталуу, учетко отуруу деп коебуз, кандай жол менен жүрөт алар үчүн? Алар эми тепкич кайдан башталат? Баштапкы тепкич алар эми өздөрүнүн ошол кош бойлуу болуп калганын билгенден кийин эле жана өздөрү жашаган жерде үй бүлө дарыгерлер тобуна катталган да. Приписка деп айтып жатпайбыз, прописка эмес, приписка деп. Анан катталгандан кийин эле ошол ар бир, мисалы үчүн ар бир территорияга бир врач чектелет да. Анан ошол өздөрүнүн врачын билишет алар. Эми мурда эле келип көрүнүп жүрүшкөн. Анан ошол врачка келишет, анан врачка келип айтат, ушундай мен кош бойлуу болуп калдым дейт. Эми негизинен алар 12 жумага чейин биз учетко тургузганга аракет кылабыз да аларды, себеби ошо 12 жумага чейин учетко турса алар деген жанагы препараттар бар, фолиевая кислота дегендер бар, ядамарин дегендер бар. Ошолорду канчалык эртерээк алса, ошончолук ошол төрөлө турган баланын ден соолугу чың болот. Анан ошон үчүн эртерээк учетко туруп, анан жанагы бекер полисомиозду алышып, жана дары-дармектерди пайдаланышып, өз учурунда дары-дармектерди алышса, алар ошол ичиндеги келечекте төрөлө турган баланын ден соолугу чың болот. Анан ошо учетко туруп аларды, анан кийин айтпадым, бекер учетко турат, бекер учетко туруп, анан кийин мынча убакыттан келесин дейт, ошентип өз учурунда келип, анализдерин тапшырып, анан 9 айга чейин ошентип изилденип көзөмөлдө турушат, үй бүлө дарыгерлер тобунун көзөмөлүндө турушат. Анан бир нерселер да кошумча изилдөөлөр керек болсо, аларды башка жака жиберип калышы мүмкүн. Мисалы үчүн поликлиникада жүргүзүлө турган изилдөөлөрдүн баардыгы бекер болот да, анан башка, мисалы үчүн доплер УЗИ деген жана башка көзөмөл турганда алар байкашат да. Анан да бир нерселер талап кылынса, анда өздүк жана лабораторияларга же өздүк тиги
өзүлерге жіберіп қалышы мүмкін, анда ақша төлөөгө туура келип калат да. Себеби биздин мамлекеттик мекемелерде ошол доплер УЗИлер жок азырынча. Эми кийинчерээк болот, Кудай буюрса, азырынча убактылуу жок болуп атат. Анан ошондо алар акча төлөп калышат. Анан бизге чалышат көбүнчө эле. Кош бойлуу аялдардын бардык укуктары, бардык нерселер бекер деп айтылат, укуктары бар деп айтат го, эмне үчүн биз акча төлөйбүз деп. Ооба. Ошону жанагы поликлиникадагы жок изилдөөлөргө алар акча төлөөгө аргасыз болот да. Алар өздүк мекеме, менчик УЗИлер болуп атат да, мисалы үчүн доплер УЗИ, анан аларга акча төлөөгө туура келип калат. Калган бардыгы бекер. Эң сонун нерсени айтып атасыз да, азыр эгерде көрүүчүлөрүбүз дагы өзлөрүнүн суроолору болсо, анда биздин WhatsApp номерибизге да кайрылып койсоңуздар болот. Биз коногубузга берип туура жоопту сиздерге алып бергенге аракет кылабыз. WhatsApp номерибиз 0501670191. Биз болсо медициналык камсыздандыруу тууралуу кененирээк маалыматты сиздерге берип жаткан учурубуз. Анан бардыгы жакшы, сиз айттыңыз, ошол эле медициналык камсыздандыруу алыш керек, сиздер үчүн жеңилдик депчи. Ошол эле медициналык макул камсыздандыруусу бар, бирок ошол эле учурда бейтаптардан акча суроолор болсо, же болбосо акча төлөнүү болсо, алар кантишет? Дал ушул суроо баягы кошумча болсунчу, көрүүчүбүз 3601 номери жазган экен. Мен экинчи роддомдо төрөдүм, жакшы эле акча кетти деп жөнөткөн экен да. Эми экинчи роддомдо Бишкек шаардык аймактык милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду ошолор менен келишим түзүп иштешет, бизге карабайт аларчы. Бирок мен негизинен жалпы маалымат берип кетейин. Бизде 113 деген шыр байланышы бар. 113 орусча айтканда горячая линия фонду ОМС деп аталат да. Анан ошо 113 байланышы эртеңки саат 9-дан кечки саат 6-га чейин иштейт. Анан 5 күн иштешет алар. 6-демалыш күндөр иштешпейт. Анан ошолорго чалса, алар абдан жакшы служба, бул жакшы өз учурунда алар ошол көйгөйлөрдүн баарын чечип беришет. Абдан көп бизге айтып атпайбы, ошол 113 байланышына Кыргызстандын бүт 4-гө дейин бар булуң бурчунан баарынан чала беришет. Бекер номер ал 113 деген кайсы телефондон чалса да бекер, анан ошол көйгөйлөрүн чечип беришет алар. Жакшы. Анан баягы жерлерди айтып калдык да, облус баягы тол аймак же болбосо айыл жергесинде, мисалы шаар жергесинде, шаар тургундары болсо, сиздерге барып эле дароо ошол дарекке барып, ОМСин алып, медициналык камсыздандыруудан өтүп коюшат. Ал эми айыл жергелеринде кайсы жакка барып өтүшөт? Мындайда ал айыл жергесине үй бүлөлүк дарыгерлерге эле кайрылышат, жанагы заявлениясын толтурушат, анан алар чогултуп бир жумада ошону бизге бир жолу алып келип берет. Анан биздин чүй аймактык милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунда жанагы информационный отдел деп коет, бөлүм деп коет, ошолор полис ОМС, бекер полис ОМСти жана заявление негизинде чыгарып беришет. Анан ошол полис ОМСти алып алышып туруп, жана айтпадым, жыл бою жана жеңилдетилген дары-дармектерди, жана мен айткан эле дары-дармек эмес, башка дагы ошол бейтапка кош бойлуу аямга керектүү дары-дармектер болсо, алар ошону жыл бою жаздырып алууга укуктуу болушат. Аны менен кошо көрүүчүбүз бизге байланышка чыгып калган экен, дароо кабыл алалык. Алло, саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Ой, сиңдим. Саламатсыңар. Сиңдим, мен суроом, мен 80-ге келип калган, 80 жашын жашап аткан адаммын. Мен кандай кылышым керек, мага кандай үлгөтө бар же жокпу? Ошону билейин дедим эле да. Багым. Жок. Канча жаштамын деди? Ооба, багы возраст куракка жараша эмелер болобу, жеңилдиктер болобу деген дагы. Куракка жарашабы? Абдан жакшы суроо. Негизинен бизде жана айтып атпаймынбы, льготникттерге жана айтта токтоло кеттим, андан тышкары ошолордун катарына кирбеген, мисалы үчүн 6 жашка чейинки балдар, алар жана льготниктердин катарына кирет, аларга бардыгы бекер болот. Анан 6 жаштан 16 жашка чейинки бардык балдар камсыздандырылгандардын катарына кирет. 18 жашка чейинки мектеп окуучулары камсыздандырылган болушат. 21 жашка чейинки студенттер камсыздандырылган болушат. Анан андан ары 18 жашка толгондон кийин окуп алса, эч жерде алар камсыздандырылбаган деген укукка ээ болуп калышат да, статуска ээ болуп калышат. Анан ошон үчүн бизде платный полис ОМС деген бар, сатылуу алына турган полис ОМС бар. Анын баасы 1200 сом турат. Бул жылына? Бул жылына, бир жылга 12 айга жарайт. Ошол полис ОМС сатып алышса болот, анан сатып алгандан кийин аларда камсыздандырылган деген укукка ээ болушат. Анан ал полис ОМС сатып алгандан кийин ал 15 күнөн кийин күчүнө кирет. Бул эми пенсияга чыкканга чейинки жарандар үчүн каралган да, иштебеген, эч жерде иштебей, үйдө отурган жарандарга каралган.
Ал эми пенсияга чыккандан кийин пенсионерлер бизде экиге бөлүнүшөт, 70 жашка чейинки пенсионерлер жана 70 жаштан жогорку пенсионерлер деп каралышат. 70 жашка чейинки пенсионерлер алар ооруканага жатканда дагы аларга жеңилдиктер бар. Алар төмөнкү деңгээлде кошумча төлөм төлөшөт. Мисалы үчүн 330 сом терапия бөлүмүнө, 430 сом хирургия бөлүмүнө операция жасалса ошондой кошумча төлөм төлөшөт. Анан 70тен ашкан пенсионерлер, ардагерлер алар дагы жеңилдиктерге ээ, жана льготник деп айтып атпайсызбы орусча. Аларга бардыгы бекер болот. Ооруканага жатабы, поликлиникага кайрылабы, бардыгы алар үчүн бекер болот. Анан кийин жана камсыздандырылгандар жөнүндө дагы мен токтоло кетким келет. Камсыздандырылгандардын өздөрүнүн укуктары бар да алардын. Мисалы үчүн жанагы ошол үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна кайрылганда аларга жанагы базалык изилдөөлөр бардык катталган жарандарга ошо поликлиникадагы, анан кийин врачтын жолдомосу менен барса базалык изилдөөлөр бекер болот. Базалык изилдөөлөргө эми жана кандын, заранын жалпы анализдери, кандагы зарадагы канттын деңгээли, холестерин, кандагы мазоктор, уретралдык, вагиналдык мазоктор, электрокардиограмма ошолордун бардыгы катталган жарандарга жана врачтын жолдомосу менен бекер болот. Ал эми жанагы камсыздандырылган адамдар жөнүндө айта кетсек, камсыздандырылган жарандар ошол поликлиникадагы бардык изилдөөлөрдү бекер өтүшөт алар. Биохимиялык анализдер, ошол эле мен жана айтып кеткен УЗИ, анан рентгенография, флюорография ошонун бардыгы камсыздандырылган жарандарга бекер болот. Жанагы сатылып ала турган полис сатып алышса 1200 сомго бардыгы бекер болот. Анан мындай суроо жаралат. Бейтапкана деп калдык, оорукана деп калдык. Бирок дарыканалардан дагы биз дары сатып алабыз, туурабы? Анан эгерде ошол медициналык камсыздандыруудан өткөн адам дарыканалардан дагы жеңилдиктер болобу? Эми ошондой маалыматты угашып алар шыр эле барып полис сомасын алып туруп анан аптекаларга барып, дарыканаларга барып туруп мага жеңилдик бар турбайбы деп кайрылган учурлар да болот экен. Андай эмес. Үй бүлөлүк дарыгерлер ар бир ошол жанагы жаран өзү бир үй бүлөлүк дарыгерге катталган да. Ошол үй бүлөлүк дарыгерлер милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун көк түстөгү рецеби бар. Ошол көк түстөгү рецебин жазып беришет. Аны бизде маалыматтамада 200дөн ашык дары-дармектер каралган. Ошол дары-дармектерди көргөзмөсү болсо жазып беришет. Анан ошол рецепти эми аны көк түстө рецепт деп аталышат, элдердин арасында ошондой деп аталат. Ошол көк түстө рецептти алып, анан кийин милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду менен келишим түзүш деген аптекалар бар да. Ошолорго барып, анан ошолордон гана жанагы рецептке дары сатып алса болот. Анан ал жерге мындай да, ал дары-дармектин баасы мисалы үчүн дагы эле айтып кетейин, 1000 сом деп божомолдоп алсак, ошонун божомол менен бир 50% фонд ОМС төлөп берет. Бейтап ошол аптека дарыканага келгенде рецебин көрсөткөндөн алар эсептешет. Мисалы үчүн биринчи дары-дармектин баасын көргөзөт, анан ортоңку бөлүгүнө фонд ОМС милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду төлөй турган пайызын чыгарып, анан ошо бейтап төлөй турган да пайызын чыгарат. Анан ошону көрүп, канча сом жазылып турса, ошону гана төлөшөт да. Анан бардык эле аптекалар ал рецепт менен иштей беришпейт. Анан биздин көрүүчүлөрүбүздүн катарына жаңы кошулган көрүүчүлөрүбүз бар экен. Ошо сиздерге кайрылуунун кайсы жактан дагы көбүрөөк маалымат алсак болот деген сунуштарын жазган экен. Биздин соңку сурообуз болсун. Сизге эркин микрофон суналык. Андан сырткары дароо эле биздин жаңы гана катарыбызга кошулган көрүүчүлөрүбүзгө дагы бир ирет сиздердин байланыш үчүн телефон номерлериңизди жана ошондой эле даректериңизди айта кетсеңиз болот. Биз Чүй аймактык милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду Разакова 43 дарегинде жайгашканбыз биз. Анан биздин телефонубуз 66 62 66 деген номер менен бизге кайрылсаңыздар болот. Анан дагы башка өзүңүздөрдүн укугуңуздар жөнүндө бир толугураак маалымат алгыңыз келсе, бизге келсеңиздер болот. Биз ар дайым кабыл алабыз, жооп беребиз. Келген жарандарга өздөрүнүн укуктары жөнүндө маалымат беребиз. Анан жана дагы айта кетпедим, 113 деген байланышка кайрылышса, ал жактан бардык нерселер жөнүндө толук маалымат ала алышат. 113 бул бекер. 113 бекер номер, ооба. Эң сонун маалымат биздин жарандар үчүн, биздин кыргыз журтчулугубуз үчүн, андыктан сиздер дагы өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздарды ойлосоңуздар, анда сөзсүз түрдө үй бүлөңүздөр менен чогуу, жакын инсандар менен чогуу медициналык камсыздандыруудан өтүп койсоңуздар болот. Бул эч кандай бир ашыкчасы жок, тескерисинче сиздерге ошол медициналык камсыздандыруу кылып, сиздердин ден соолугуңуздарга дагы көмөкчү болмокчу деп айталык. Бизге ошол тууралуу кененирээк маалыматты берген Чүй аймактык милдеттүү
милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун сапаттуу экспертизалоо бөлүмүнүн башчысы Тургунбаева Гүлнара Токтоналиевна эжекебиз болду. Биз болсо көрсөтүүбүздү бир жакшы нукка бурууну туура көрүп турган чагыбыз, ар бир күнүбүз, ар бир мүнөтүбүз, ар бир секундубуз, ар бир адам үчүн бул тарых барактарында сакталып калат деп айтылат экен. Андыктан бул күнүңүздү дагы сиз өзүңүздүн жеке тарых барактарыңыздарга жакшы күндүн эсеби катары кошуп койсоңуздар болот демекчибиз. Ал эми Кыргызстанда дүйнө жүзүндө ушул күнү канча бир жыл мурун кандай окуялар болгон экенин көрбөйлүкпү? Ооба, дал ушул жаатта, дал ушул маалыматты сиздер менен биргеликте бүгүн түрмөгүнөн кененирээк алганга аракет кылалы.